Ош облусунун Араван районунун Дөө Коргон айылында 3 күн мурда турак үй толугу менен күйүп, жанаша жайгашкан экинчи үйгө да өрт өткөн. Райондук өрт өчүрүү кызматы экинчи турак үйдү сактап калууга жетишкен. Тилсиз жоо түн жарымда жалындап, бактыга жараша адам өмүрүнө зыян келген жок. Түнкү саат 12 жарымда жерине жетип барып, 2 жарым саатка чейин ошол өрт менен алыштык. Тактап айтканда, ал жерде өрт ошол 2 үй жакын жайгашкандыктан кийинки үйгө тээп, экинчи үйгө чапкандан кийин ошол экинчи үйдү дагы биздин балдардын ошол аракети менен сактап калдым. Анан сөзсүз печкаларды өчүрүп барганча өрттүн коопсун алдын алуу боюнча. Жарандарды кырсыктан алдын алууга үндөп, өрт өчүрүү кызматкерлери ар бир эшикти каккылап эскертишүүдө. Аларга түшүндүрмө кагаздарын таратып, тааныштырууну сунушташты. Печкалар якабыз да. Туура кыш келди, өрт дагы көбөйдү. Угуп эле көрүп атабыз. Мына минтип эскертип келишиптир. Негизи ар бир үй бүлө дагы өзү жоопкерчиликтүү болушу керек. Электр зымдарын туура пайдаланып, меш жакканда көзөмөлдөп туруш керек дегендей. Өчүрүп кетишибиз керек. Адистердин айтымында райондо 11 айдын ичинде өрт кырсыгы 38% көбөйгөн. Анын кесепетинен 6 миллион сомго жакын чыгым келтирилген. Отко этиясыздык мамиле кылып, мештерди тазалабай, морлорун печкаларга ошол от чакканда көбүнчө ошо кароосуз калтырып чыгып кетип калганы, ошо отторго этиясыз мамиле жасагандан көбүнчө өттөр ошодон чыгып атат. Азыркы сутка ичинде республиканын аймагында 19 өрт кырсыгы катталып, аларды өчүрүүгө 23 өрт өчүрүү бөлүмдөрү тартылган. Бишкек шаарында 2, Чүй облусунда 8, Ысык Көл облусунда 2, Баткен облусунда 1, Ош облусунда болсо 3 жана Жалал Абад облусунда 3 өрт кырсыгы жүз берген. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.